көчөлөрдө сүт азыктардын баардыгы көчөдө эле туруп алып эле сатып атышат да. Мен ойлойм, ушул эң коркунучтуу бүгүнкү күндөгү ушул маселе болуп атат да. Анан буларды өзү ким көзөмөлдөйт, ал сүт азыктарынын бүгүнкү күндө зыяндуу эместигин, аны кандай адамдар отуруп алып сатып атат, буну текшерген кимдин, сиздердин моюнуңуздардабы? Бул сүт азыктарын көзөмөлдөө биздин кызматтын көзөмөлүндө турат. Ош шаарында чындыгында бул атайын сүт сатуучу жайлар аныктала элек, бул жөнүндө иш чаралар жүрүп атат. Азыркы күндө Ош шаарында 2 жерде стихийный сүт саткан жер катталган. Бул Кыраарык облус больницасынын жанында, анан жаңы мостунун астында. Продукцияны сатыш үчүн ошол жерде ветеринардык адистер ар күнү келип лабораториялык текшерүүлөрдөн өткөрүп турат. Хотя бы жайы талапка жооп бербесе дагы ошо сүт коопсуздугун аныктап берип атабыз. Ошол боюнча пока. Бирок бул маселе актуалдуу ошол Ош шаарына 4-5 жерге ошол атайын сүт сатуучу жайларды куруу маселеси бар.